караңгыда отурушат, мына көчөгө тамак жасашып. Артка баратабыз. 2 күндөн бери тамак жебей атышат. Туура эмес болсо камагыла бар. О, тимеле обещать этишкенде бизгечи сон болот депчи. Анан тилекке каршы андай болбой калды мына. Элден чогулган акчалардын баары мен оюмча президентке шайланам деп баардыгын ошол жака жумшатып коюш керек. Туруп туруп сууңуз кетип калса, скорый чакырсаңыз сизди каяктан алып кетишет? 12 этажга чыгып түшүш кыйын эле. Бул эми жашоо эмес да. Көчөнү вот, они голодные уснули дети. Урматтуу президент, УКМКнын жетекчиси Орунтаев, Госстройдун жетекчиси, тышкы башкарууну суранабыз. Тышкы башкарууну суранабыз. Саламатсыздарбы достор, бүгүн ОСК Кыргызстан YouTube каналында өзгөчө чыгарылыш. Азыркы күндө биз Жал районундабыз. Бүгүн жашоочулардын көйгөйү боюнча айтып берели деп кеттик. Бүгүнкү күндө KG Group застройщиктин үйүндө элдерге берген канча жылдан бери жашап аткан үйдө бүгүнкү күндө свет жок. Элдер бүгүнкү күндө эшикте тамак жасап, тамак ашыны эшиктин астында от алып келип жасап, анан тамак жеп атат. 2 күндөн бери несі жоқ, светі жоқ. Елестетіңіздер, просто 1 минутка елестетіп көріңіздер. Үйіңөрдө свет жоқ болып қалса, машинкаңар иштебей қалса, жол болсам, кондиционериңер иштебей қалсам, не қылабыз? Көлгө качып кетебиз, же болсо мешке чыгып гулять этип кетебиз. Елестетіңіздер, 21-кылымда Бишкектин тургундары өзүбүздүн туугандар, биздин эле кыргыз эл 2 суткадан бери свети жоқ жашап жүрүшөт. Азыр ошол боюнча силерге айтып беребиз. Дойшиктердин атынан. Достор, апа менен таанышып алсак, атыңыз ким болот эжеке? Атым Сурмаш Масымбекова. Ушул там курулганда бери жашагам. Ошого чейин нормалдуу эле жашап келгенбиз ал убактарда. Ушу свет менен эле жашай турбайбыз, свет менен жашай бергенбиз. Анан былтыртан бери аябагандай чоң проблема башталды. Кандай проблема башталды? Мурда деген өкмөттүн акчасы менен ас эмне төлөчүбүз да. Анан 3 сом бирдеме тыйындан болбой аябагандай чоң акча келип кышында. Коммерческий тариф менен. Анан кийин аябай кыйнала баштады. Ансыз келгенсиз лифти деген эме күн алыстан бушулат. Мен өзүм давлением да бар, жүрөгүм да ооруйт. Лифти бусулуп эшикке кирип чыга албай калабыз. Азыр ошондо силерге 2 күндөн бери свет бербей жатат, Ооба. Мына могу Сиз канча этажда жашайсыз эже? Мен 6-да эле жашайм. 6га ушуназ пешком чыгып Мен түшүп келдим. атайын түшүп келдим. Могу жерде тырмактай келиндер жашайт, жаш балдары менен жашайт. Эң сакалдуусу ушул жерде мен, эң улуусу эле мен. Булар менен кээде урушуп да коем, чурулдабагыла деп. Анан чындыгында буларга кыйын болуп атат. Мына 2 күндөн бери тамак жебей атышат. Аябай кыйналып, оорулуулар толтура бул жерде. Аябагандай эле кыйналып атышат. Анан эми кайдан келсеңер дагы ушулардын тактырын, ушулардын суроо талаптарын чечип берип койгула. Бүгүнкү күндө мамлекетке кандай суранычыңыз бар? Эми мамлекетке анын о жерде жакшынакай билимдүү жаштар сүйлөсүн, мен ушуга чейин өзүм билгенимди сүйлөйүн. Бизге тогубузду өзүнүн нормалдуу өкмөттүн тарифине түшүрүп берсин, лифтибизди нормалдуу иштеп берсин. Күн алыста кыйшай эле бусула берет. Атыңыз ким болот байке? Мен Тоялиев Тойчубек Шулуевич. Бишкек шаарында 75-жылдан бери жашайм бешеде. Мен Бишкекте ошол өмүр бою кызмат кылып, азыр пенсиядамын, 72-демен. Анан KG Group'ка мындай үй алабыз деп ушундай маселе коюлуп калды. 2017-жылы Башталган курулуш. Анан ал убакта дүңгүрөп эле укмуш болуп атканда, бул KG Groupчу. Анан биз дагы ишенип Ташев деген немегечи. Имамедин. Ташев Имамединге абдан ишенип дагы үйүбүздүн жакыныраак да ушул. Анан ошол себептен ушу KG Group'ка түшүп келип, анан акчасын ошол убакта эле толук төлөп баарын. Келишим боюнчачы толук төлөгөнбүз да. Ошондо сиз рассрочка кылып төлбөй, сразу келип нак акчаны берип салгансыз. Нак акча ишендик да, анткени Ташев деген ой кыйын болуп, тим эле укмуш болуп. Анан кийин президенттикке койду, укмуш болуп. Бул элди алдаган Ташев деген жигит экен да, анткени ошол элден чогулган акчалардын баарын мен оюмча президентке шайланам деп баардыгын ошол жака жумшатып коюш керек. Анан кийин камалды булчу. Эми камалганда бизге жеңил деле эмес анычы. Туура камалды, бирок үкөлөрү, инелери, апалары башкарып атат. Обещание мынакей 2017-жылдан бери эле обещание да, баягы бүтүрүп берем, мынакей убагында бүтүрөт, баары укмуш болот, тим эле сонун болот. Тигиндей мындай. Анан жана үкөлөрү башкарып атат, апасы менен деле жолуктук, алар айтат, бүтүрөбүз, баарын укмуш кылабыз дейт. Бирок жылыш жок, элдин баары
кичинекей балдар менен ошол жерде караңгыда отурушат, мына көчөгө тамак жасашып. Бул эмне дегендик? Бул артка баратабыз. Жетекчилерге, ошо президентке, Ташимов УКМКнын жетекчисине, жанагы Орунтаевка, ютубта, телефондордон көрүп атабыз да алардын иштегендерин. Анан ошолорго ишенип атабыз. Анткени ошолор келип туруп, бул Ташевдин бир туугандарынын баарын отургузуп, мүлктөрүн тактап, анан буяка жумшасын, болбосо булар эч качан бүтүрөм деген ойдо жок. Баягы эле обещание. Анан ошол бул Ташев отурат, ал бизге ызык деле эмес, жылуу деле эмес, эч нерсе эмес, бирок күнөөлүү туура кылат, отурсун. Үкөлөрүн дагы, жанагы апасын керек болсо неме кылсын. Анткени элдер мына кичинекей балдар, боюнда келиндер көчөдө мына тамак жасашып атат. Таң калыштуу деп атат, 21-жылында баратабыз. Каяка баратабыз? Ошол мен президентке кайрылам, Ташиевке кайрылам, Орунтаевка кайрылам да, келгиле, карагыла, туура эмес болсо камагыла баарын. Ошол мына туура кылып атасыңар, мына пример болуп атат да, алар бирам эле жолуккан жерден кармап камап атат. Туура күнөөсү бар. Анткени ошондой кылганга мен макулмун. И дайымды ошондой каалайм, тилейм. Ошондой туура жолдо баратат. Ошолор туура кылып атат. Мен ишенем ошолоргочу. Келип чечип берсин. Чечип берсин. 2020-жылы мен деле KG групптан квартира алгандан кийин жашап киргенде, бул баягы магистральдагы Токумбаевадагы Алымбек датка, Курманжан датка үйү болчу да. Анан мен 7-8 айда боюмда болуп калганда ушинтип ал жакта деле свет өчүп баштаган, трансформатор жакшы болбой калды депчи. Анан 8 ай эмес, 7,5 ай болсо керек. Мен өзүм 9 айда жашап чыгып кетип атам, азыр төлөп койсом керек деп, ошол жерден срочно квартираны сатып кетип калганбыз да. Азыр сизди көрүп мен ошону эстеп кетип, жүрөгүмдө катуу ооруп атат да. Сиз эжеке канча этажда жашайсыз? Кантип чыгып атасыз эже? 2 күндөн бери свет жок. Вдруг төрөп сууңуз кетип калса, скорый чакырсаңыз сизди каяктан алып кетишет? Кантип алып кетишет? Саламатсыздарбы? Мен 2019-жылы ушул жерден 100% төлөп квартира алганбыз. Ошол учурдан баштап эле негизи ызычуу болуп келатат. Биз жашоочулар улам кайрылып келатабыз. Анан кийин бул жерде өздөрүнүн Ташевдардын семейный проблемасы болуп кетти. Ошол семейный проблеманын артынан бул бүтпөй келатат да. Мен өзүм 12-этажда жашайм. Бизде лифт жок. Бул 3 блоктон турат. 1-2, 3-4, 5-блок. 1-2 блокто эме бар. Лифт бар. Лифт бар. А 4 менен лифт жок. Биздин подъездде лифт жок да. 12-этажда жашайбыз. 12-этажга азыр ушу оор болгондуктан чыгыш азыр өзүнчө квартира снимать этип ошол жакта жашап атабыз дополнительно. Бияк азыр пустой турат, анткени лифт эме жок болгон байланыштуу чыгып түшүш оор болуп атат да. Ошон үчүн азыр убактылуу өзүбүз квартира снимать этип жашап атабыз. Анан кийин бул жерде көпчүлүк мына жашоочулар 4-5 подъездин жашоочулары билсе керек, көпчүлүгүбүз өзүбүздүн акча чогултуп, өзүбүз ички-эчиктерди койдурдук. Кышында суук болот. Кышында мисалы үчүн однокомнатный квартирага мен 8-9 миң төлөйм айына. Бул светке. Светке эле да, бул светин эле. Еще биз күндүз өчүрүп кетебиз, только кечинде гана колдонобуз, жумуштан келгенде. Ошого 8 миң, 9 миң эме айына төлөйбүз да. Анткени бул жерде эксплуатацияга берилген эмес, эксплуатацияга берилбегендиктен биз коммерческий баа менен төлөп келебиз да. Кечинде 1-2 блоктун свети жок болчу, биздики бар болчу да. Бирок түндө 12-лерде биздин 3-блоктукун да өчүрүп коюшту. Бүгүнкү күндө ошондо карыз болуп атабы, чоң? Бул жерде эменин несин айтышы боюнча бул жерде чоң карыз бар. 2 миллиондон ашык карыз бар деп айтылып атат. Бирок бул жерде жашоочулар өз убагында төлөйбүз. Биз коммерческий баа менен биз өзүбүз KG группка төлөйбүз да. Ошондо ар бириңизде азыр чек барбы? Бар өзүбүз. Ар бир айда биз квитанция таштап кетет. Ошол квитанциянын негизинде биз барып KG групптан өзүбүз төлөп, чек менен төлөп келебиз. Чекти колубузга алабыз да. Биз төлөйбүз, бирок KG групп неске төлөбөйт да, карыз болуп калган. Ошонун себебинен азыр свет жок отурабыз 2 күндөн бери. 2 күндөн бери ошондо сиз бул жакта жашаган үчүн кичине эме болот экен, бирок ким соседтериңизден ким бар? Мен өзүм эле жолдошум менен квартирага көчүп кеткенбиз, пока инилерим бул жакта. Мындай өзү проблема бар да, көп ойлойт, дыдуу болсо ала берсе болот, жашап турса болот депчи, бирок
Сен эгер боюңда бар болсоң, сен поликлиникага привязывать этишиң керек, балаң төрөлсө, же болбосо мектепке бара турган убакта квартиранттарды өзүнүн квартирасына көп хозяиндер прописывать этпейт. Азыркы күндө, например, бала чакаңыз барбы? Башка боюңуздан тышкары. Жок, бул биринчи бизди азыр пропискага бул жерден тургузбайт. Кайсы поликлиникага барып атасыз ошондо азыр? Частныйга азыр барып атабыз. Бул жерден тургузбайт биринчиден, анткени дом эксплуатацияга берилген эмес. Анын үстүнө бул жерде жаш балдар жүрөт, жаш балдарды дагы школго киргизе албай көп кыйналышат да сентябрда. Ооба. Анткени бул жерде көпчүлүгү эксплуатацияга берилбегендиктен эч кандай справка ала албайбыз, жашайт дегенчи. Ошондо көрүүчүлөр силерге бирдеке айтып кетет элем, бул жерде бир эле свет эле проблемасы эмес. Договор долевого участия менен деле элдер макул жашай берели, свет берсе деле мен хотя бы өзүмдүн үйүмдө жашай берели деген элдер экен. Бирок светтин аркасындагы толтура проблемалар бар. Ал эртең паспортуң тугуп калса, паспорту алмаштырам десең, барасың, тууганыңа чаласың, же болбосо 40ка чыксаң деле ата-энеңдин үйүнө барып прописывать этишке туура келет, потому что паспорту алмаштырыш үчүн деле бүгүн адресный справка керек. Балаңды вот эжеке айтып кетти, балаңды азыр эмнеде жакынкы школага берейин десең, ал школа айтат, булар үй бүткөн эмес, мага справка алып кел, сен ошол жерде реально жашайсыңбы деп. Азыркы күндө буларда балдарды садикке берүү проблемасы, балдарды мектепке берүү проблемасы, поликлиникага, бул жерден аке чоң эжеке байкелер жашап атат экен, алар даже привязка болгонго деле проблемалар бар. Адилет мырза, айтсаңыз, кандай көйгөй болуп атат сиздин блогуңузда? Ой, айтып отурсаң арман көп дегендейчи. Көйгөй мындай, эми светти айтышты элдер. Свет өчкөндө лифт өчөт экен да. Мына менин үй бүлөм, келинчегим, 3 балам бар, 2 кызым дегендейчи. Анан биз 12 этаждан алып алыптырбыз үйдүчү. Билген жокпуз да мындай көйгөй болот экенчи. Себеп дегенде KG групптан алып атканда, тим эле обещать этишкенде бизгечи сон болот депчи. Анан тилекке каршы андай болбой калды. Мына 2 күн мына свет өчтү, казандар кайнап атат, чай ичпей калдык. И самое главное, мына 12 этажда жашайбыз биз. Бул кызды мен көтөрөм. Бул баланы мамасы көтөрөт, бул кызым өзү көтөрүп чыгат. Уже научилась материться. Көтөрөрчү. Я шучу, кызым. Анан кыйналып атабыз, честное слово. 12 этажга чыгып түшүш кыйын эле. Мен жалгыз болсом чыгып жүрө бермекмин. Мен эртеден кечке жумуштамын, келинчегим үйдө отурат. Бул бала сместе, эмчегенбейт. Постоянно кипяток керек, понимаете? Анан келинчегиме де представьте, бул экөөнү кайра жерге түшүрүп, магазинден кипяток алып алып, кайра көтөрүлүш керек да. Представляете? Бул эми жашоо эмес да. Болбосо Бишкекте, в центре, это столица. Ушундай көйгөй биздечи. Айла жок, мукташ болуп, монтип чыгып атабыз да. Ушу журналисттер силерге рахмат, келип ушунун баарын көргөзүп берип атканыңаргачы. Көйгөй көп аябай. Дагы айтат го менин мошналарым дагычы. Элестеткиле, силердин үйүңөрдө лифт бар, бирок ошол лифтти силер колдоно албайсыңар. Анда лифтти зачем койду дейсиңер да? Лифт анда койбой эле койсун, анда могул жерге 4 этаж эле үй куюп берсе болмок да. Чем 12 этажды куруп, анан баардыгын заставлять этип үстүгө чейин чыгып, анда лифт эле бергендин зачем? Ооба, 2 лифтибиз бар. 2 лифт бар. Бирөө грузовой, бирөө пассажирский. Грузовой уже давно не работает. Аны эч ким ремонт кылган да жок. Бул лифтибиз свет бар болсо да через день өчөт, иштебейт. Понимаете? Лифтке еще караганга да отдельно акча топтойсуңарбы? Конечно. Лифтке чогултабыз да, турабы? Мына. Канча? Ооба. Мына өткөндө 2 кызым менен түшүп келатып, лифт ушундай силки бир токтоду эле, экөөнү жүрө өчүп калды. Экөөнү араң успокаивать этип, жарым саат отурдук, жарым сааттан келип чыгарып кетишти. Представьте, для детей какой стресс. Они до сих пор лифтке кирип атканда монтип киришет коркуп. Понимаете? Вот уже детская травма, пожалуйста. Вот государствого бүгүнкү күндө сиздин суранычыңыз кандай вопростор решать этпеш керек? Ой, государство кимге кайрылабыз? Президентке кайрылабыз. Ушул KG'де болуп аткан биздин эле немеде эмес бул маселе бар. Полностью KG групптун проблемалары көп да. Ошол немени чечип берсе, маселени чечип берсе, ой, сонун эле жашайт элес. Интернетке деле чыкпайт болчубуз. Жашынакай ок атыбызды кыла бермекпиз дегендейчи. Просто жадагандан уже нет сил терпеть, представляете? Нет сил. Бүгүн 3-чү сутка без света, да? О, без света. Көчөнү вот, они голодные, уснули дети. Дети голодные, им кантип беребиз, каяктан беребиз? Же бир неме болсо микроволновка жылыта койсоң болот, микроволновка иштебейт, понимаете? Зимой сколько отключали нам? Холодно, представляете? Же ысык чайың жок, же обогревателиң иштебейт. Это жашоо эмес да. Бүгүнкү күндө Минстрой
Нурдан Орунтаевич, бүгүнкү күндө ушул видеону көрсөңүз, ушул жака вниманияңызды коюп, башка курулуш компанияларга барып, суроолоруна угуп, вопросторун чечип берип жатасыз. Ушундай бүгүнкү күндө көйгөйгө дагы убактыңызды бөлөсүз деген үмүттөбүз. Биз кыргыздар абдан тууганчыл келебиз. Ушундай көйгөйлүү ситуация болуп атса деле бизге өзүнүн нанын бүгүнкү күндө өздөрү даже үйүндө тамак жасай албай атса деле эшикте аш жасашып, салат жасашып бизди тосуп алышты. Чынын айтканда баягы жүрөгүм ооруйт экен, мындай кыйын, бардыгы деле азыр силер жеп алгандан биз жеп алабыз, биз балдарды тамак, ысык тамак хотя бы берип коелу, өзүбүз эчтеке жебесек деле деп азыр бизге өзүнүн ашыны алып келип атат. Ушундай биздин кыргыздарга баары бир Кыргызстан жаранына айтат элем, ушул видеону лайк басып, жанындагы комментарий жөнөтүп, туугандарыңар госорганда иштегендер болсо ошолорго жөнөтүп, келгиле ошо элдерге жардам берели, ошо бүгүнкү элдер баардыгы көрүп, поддерживать этип коелу.